кутандуу кечиңиздерменен урматтуу теле көрүүчүлөр эфирдик берүүлөрүбүздү сайт беттеинен алынган маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат программасын улантат студияда мелис Исмайлов. атасы агасы да депутат эми өзі мэр болды. кечээ күнү балыкчы шаардык кеңешин депутаттары балыкчы шаарынын мэрин шайлашты балыкчы шаарынын мэри кызматына замандаш фракциясынын Құдай Бергенов, Марат Алеме, Қырғыстан фракциясынан Шакиров Мирбек қат салышты. Жиынтығында 26 жаштағы Құдай Бергенов, Марат депутаттардың 22-сінен доғышын алып мер болып шайланды. Әскерте кетсек, балықшы шарды кенгешінде 5 фракция депутаттық мандатқа е. Замандаш 10 мандат, Қырғыстан 6 мандат, КСДП 5 мандат, Өнігі прогресс 5 мандат, Республиката жұрт 5 мандат. Құдайбергеніф Марат жусуп баласагун атындагы кунун финансы жана кредит адистиги боюнча бүтүргөн 2011 жылдан 2017 жылға чейін алыш сервис жоопкерчилиги чектелген компаниянын башшыққы директору 2017 жылдын августунан баштап кыргыз республикасынын өкмөттүк ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жардамчысы 2019 жылдан тарта кыргыз республикасынын президентинин номер 2 мамлекеттик маркетинг жана бош убакытты уюштуруу кызматынын начальниги анын атасы жана агасы токмок шаардык кеңешинин депутаттары жмкларда бул жаш мэр президент менен кудай экендиги да айтылууда мисирде эгер аялы башка улуттан болсо жогорку мамлекеттик кызматка алынбайт экен мамлекеттин коопсуздугу үчүн ушундай мыйзамды биз да кабыл алсак болмок Бізді аял өзі өзі башқа улуттан болса да башқа мамлекеттин паспортун алса да бийликке ошылыр, ічіп, жешіп, зыйт қойуға даяр Башқа улуттарга женгілдік беріп, өзі кыргыздарды қырғыздарды орынға орынға кыргыздын Қырғыздың бірелі кыргызстаны бар бе? турсунбек ақын экс акыйкатчы жүрөгүм тынч камайт деген кооптонум жок батукаевдин жанданган ишинин жыйынтыгы сизди да жоопко тарттырып койбойбу деген суроого жооп узаткан акыйкатчы айтат дейт бирок айтқан сөзүнө жооп бербейт анткени акыйкатчы чечим чыгара турган орган эмес акыйкатчыны кылмыш жоопкерчилигине тартууга мыйзам жол бербейт ошон үчүн менин жүрөгүм тынч қамайт деген кооптонум жок мени жоопкерчиликке тартып камашпаса да туш тараптан қараланып батукаев шығып кеткенден маралдық моралдык жоопкерчиликке тартылдым Қызматымдан кеттім, елге жаман көрүндүм ошон үчүн жоопкерчиликке мен емес, аны чыгарып жиберген соттор прокурорлор жана аны қызыл килем менен узатып ага бір күндө паспорт жасап бергендер тартылышы керек анткени Батуқаевтың шығышында процессуалдық норма бузулган емес, дебей прокурорлор каршы болгондо бошы бошобой қалмақ паспорт тендеріндегі коррупциялық чырға укмкнын төрагасынын қандай байланышы бар Қырғыстандағы паспорт тендері бойынша чыр бир топ адамдың башын жұтмай болды. Бұға чейін коррупция беренеси менен мамлекеттік каттоо кызматынын төрагасынын орынбасары руслан сарыбаев данияр бакчиев жана инфако мамлекеттік ишканасынын жетекчиси талант абдуллаев қамақ алынып мамкаттоонун алина шаикова іштен алынған. ММК-ға жарияланған маалыматка лайық өткөн айда кызматтан кеткен шаикованын айтымында 2018 жылы 6 декабрында аны жана президенттин кеңешчиси дастан догоевти улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Идрис кадыркулов бишкектеги ресторандардын бирине чакырган жолугушуунун жүрүшүндө ал чет өлкөлүк ишкерлер менен таныштырып кыргызстандагы документтерди даярдоо мүмкүнчүлүгүн талкууланган жолугушуунун жүрүшүндө ачык суаныш болгон эмес бирок жолугушууну кадыркулов уюштуруп европалык компаниянын өкүлдөрү менен жолуктурганы факт ал эми компаниянын өкүлдөрү кыргызстанда өз бизнесин өнүктүрүү боюнча маселени талкуулоого даяр болгон бирок бул жолугушуудан кийин тергөө иштери Әрекеттерімінің байланыш бар жоғын тастықтай албайым. Мұны атайын қоғымдық же депутаттык комиссия териштирсин деп білдерді шаикова ал УКМК-ның басма сөз кызматы аталган жолугушуу болгондугун ырастоо менен анда мамлекеттің қызықшылығын қамтылғандыға айтылып шаикованын жоопкерчиликтен кешіліктен жатат деп сындады субаналиев салиев жапаров укмкнын башчылығына ким келіші мүмкін. Бүгін 15 бешинчи майда укмкнын төрағасы Идрис кадыркулов қызматтан кетті ал отставкага кетүүсүн азырқы паспорт чырына байланыштырууда учурда анын ордун ким ордына ким учурда анын ордуна ким келери кызуу талкууланып интернетте социалдык тармактарда укмкнын төрагалыгына делген адамдардың ысымдары айтылып жатат Бірінші, коопсуздук кеңешинин қатшысының орынбасары басары өмүрбек суваналиев комиссар катани деген атқа конгон Суаналиев көп жыл бойы укук коргоо органдарында иштеген быйыл февраль айында Суаналиев президентті сооронбай жээнбековдун буйругу менен коопсуздук кеңешинин орын басары қызматына дайындалған. Екінші, 21 жыл чекист болған Талайбек жапаров 52 жаштағы Талайбек Чапаров жапаров жолын 1995 1995 жылы ұлытты коопсуздук кызматынын көл облысы бойынша башқармалығында аскер кызматкери болып баштаган ошол убакыттан бери 2016 миң он алтынчы жылга чейин улуттук коопсуздук кызматынын түрдүү кызматтарында иштеген укмкнын бөлүм башчысы да болгон эки жылы март айында жаза аткаруу кызматынын жетекчисинин орун басарлыгына келип ошол эле жылдын жыйырма алтынчы июль күнү төрагасы болуп дайындалган эки жылы февраль айында бул кызматтан бошотулуп анын ордуна мелис турганбаев келген таалайбек жапаровдун кандайдыр бир чууларга аралашканбы же аралашпаганыбы белгилүү эмес үчүнчү эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри улукбек кочкоров бир миң жылы туулган бир миң тогуз жылдары кыргыз республикасынын улуттук коопсуздук органдарында кызмат өтөгөн эки миң тогузунчу жыл эки жылдары салык жана салык чогултуу боюнча мамлекеттик комитеттин бөлүм башчысы болгон андан кийин жогорку кеңештин бешинчи чакырылышынын ата жүрт фракциясынан депутаты болып шайланған. 2017 жылдағы президенттік шайлыуды талап президенттик қойып 8498 добуш менен алтын орунду ээлеген 2018 айында эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри кызматына дайындалып бүгін күнгө чейин бұл кызматты арқалап келет 4. -ті. ОКМК-ның коррупцияға қаршы ғызматының түріғасы Сағынбек Исмайлов. Сағынбек Исмайлов 55 жашта. Ал 1985 жылы СССР-дің Ишкештер Министерлигінің Карагандадағы милицияның жоғырқы мектебін аяқтаған 1986 жылдан бері ендің Системінде оқып коргоо органдарының түрді қызматтарында іштеп келген Азырқы қызматна чейін, ал 2017-18 жылдары жазаларды қызматының кызматынын орынбасары орынбасары болған. жылды жылды миң он сегизинчи жылдын март айынан тарта укмкнын жетектеп келет 5. Президенттік аппараттын жетекчисинин орун Алманбет салиев Бұл тізмедегі талапкерлердин эң жашы Алманбет салиев ал 35 жашта кесиби юрист Темгек жолы 2008 жылы ош облысының ички башқармалығында баштаған андан соң 3 жыл ош облусунун мамлекеттик администрациясында түрдүү кызматтарды ээлеген эки миң он жылдары өкмөттүн аппаратында иштеген президенттикке сооронбай Жембеков келгенден кийин аны аппараттын жетекчисинин орун басары кызматына дайындалган мына ушундай маалыматтар менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз айта кетчү нерсе маалыматтардын маани маңызына жетинчи канал жооп эмес сиздер менен мелис исмаилов болду көрүшкөнчө аман туруңуздар